2010 жылдагы апрель окуясында күйүп кеткен Бишкектеги башкы прокуратура көп убакыттан бери кара сүмбөт кийип жүзүн жашырып келген. Бирок анын тагдыры эми чечиле тургандай боло баштады. Тилекке каршы алда бизде адат болуп калгандай атка минерлердин кызыкчылыгын көздөйбү деген суроо жаралды. Анткени шаар бийлигинин ал жерге эс алуу жайын түптөө планы пайда болуп, мында көмүскө ишти көздөп жатканы парламентте айтылды. Мэрия официалдуу түрдө расмий билдирме келди. Ушул мурунку башкы прокуратуранын ордуна парк кылабыз деп. 42 сотук жер центрде. Бул Бишкекте жок. Ал жерди парк кылып, Орозбекова көчөсүн сквер кылабыз деп атат. Ошол Орозбекова көчөсүндө жайгашкан кафелердин бул лоббиси экенин баарыбызга билинип турбайбы? Эртеңки күнү бул сквер парк бүткөндөн кийин ал жердеги имараттардын баасы 5-10 эсе көтөрүлөт. Азыр 1 сотук жер 100 миң доллардын баасы турат ал жердечи. Ошого азыртан бир бөгөт коюп жана проекттерине акча каражаттарын баарын тыюу салыңыздарды суранам. Бишкектин Орозбеков көчөсүндөгү өрттөнүп кеткен башкы прокуратуранын жанындагы негизги кафелер шаар мэри Азиз Сурахматовдун жакын тууганы, Жогорку Кеңештин 5-чи чакырылышынын депутатына таандык экени жана ал учурда ижарага берилгени айтылып келет. Бирок шаар башчысы күйгөн имараттын ордуна эмне салынарын коомчулуктун өз тандоосу менен чечилерин убадалоодо. Биринчи сквер урабыз деп, экинчи стоянка урабыз деп, үчүнчү бир башка объект офис катары курабыз деп айтылган экен да. Анан ушул үч варианты биз азыр градосоветке чыгарып, архитектурный общественный слушанияга чыгарып, ошол элдин сунушун күтүп атабыз. Кандай чыгарса, ошондой чечимге келип туруп, анан бюджетке киргизебиз. Азырынча бул маселе чечиле элек. Бишкек шаарынын башкы планы T2006 жылдан бери жаңыртылган эмес. Мындан улам Ордо калаанын ар бир метр жери башаламан курулуштарга сатылып, анда коррупциялык жоосундар өрчүп кеткени парламенттеги комитет отурумунда дагы айтылды. Жер сатуу боюнча бул ушунчалык өнүгүп кеткен, тамырлашып кеткен, абдан бир чоң жолго салынып кеткен да. Ушул жер сатууну кантип токтотобуз? Биз кандай күрөшөбүз? Жер сатуу чоң бир көгөйлүү маселелердин бири. Муну бүт билет. Баардык эле шаарда билип туруп эле калып атышат. Жер сатуу боюнча биз 2 жылга мораторий киргизип атабыз. Азыр Бишкек шаарынын депутаттарга киргизип атабыз. Тармактык комитет Бишкек мэриясы тарабынан жолдордун, имараттардын жана курулуштардын салынышы боюнча 2017 жылдан азыркы учурга чейинки жасалган иштери жана 2019 жылга планы тууралуу маалыматын укту. Бирок жаңы мэр Азиз Сурахматовдун Ордо калааны өнүктүрүү программасы дале даяр боло элек. Программа развития города сейчас готовится, и как будет завершена, сейчас создана рабочая группа. Комитет отурумуна аз сандагы мүчөлөр катышып, негизинен солгун өттү. Ошондон улам Бишкектин башкы көйгөйлөрүнүн айрымдары гана көтөрүлдү. Алар автотыгындарды жоюу, жаңы жолдор менен кошо тротуарларды түптөө маселелери болду. Бирок ага жаңы мэрдин анчалык деле ачык жооптору айтылбады. Мындан улам эл өкүлдөрү өз кеңештерин берүү менен тең болушту. Анархан Алтымышева, Канебек Темиров, 7-канал, Бишкек.